Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, амансыңарбы? Мына бүгүн Кубан акабыздын үйүнө келдик. Мына могу баарыбызга эле таанымал могу лидерди тартып, анан видеонун акырында ушу лидердин үкәси сатылат экен, ошонун силер менен бөлүшүп, силерге толук маалыматты алып берген ушул жерге келдик, достор. Мына ошо азыркы чабып жүргөн Лидер деген ат уругу ошо хан урук, жанагы Жеңиш аканын Сүлүк Кара деген аты болгон, ошонун баласы. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыңар, тынчсыңарбы? Келдик, ака. Азамат, азамат. Ишиңе ийгилик, укам. Элдин кызматында жүрө бер, укам. Рахмат, алла ыраазы болсун. Кубан ака, бул Лидер боюнча биздин көрүүчүлөрдү эми тааныштырың. Эми бул кайсы жылы туулган, кандай болуп келген, кулунду алып келгенсиз да эми? Ооба, мындай да мунун историясы. Хан Ахмат ака да. Баарыңар билесиңер. Казакстанга кеткен, ал тууралуу да видео болгон. Жалал Абадтан бир блогер укам бар эле, ал келип неме кылып кеткенбиз. Ал тууралуучу. Анан Ахмат ака Сүлүк Каранын баласынан, хандын баласынан бирди берет. Досуначы. Ал Сүлүк Кара болот. Хандын баласы. Бул Сүлүк Каранын баласы Лидер. Кийин келгенде ошо тайында Лидер деп койгон кличкасын. Атына жараша лидер болуп атат, кудай кааласа. Ооба, акыйкатта азыркы күндө лидер болуп атат. Мынакей ошо Сүлүк Каранын баласы. Уланта бериң, Кубаныч ака. Буну Руслан чаап, Руслан тарбиялады. Правдада, Базар Коргон, Правда, Бак ака, Русландар. Нүкү чаап атат. Нүкү, Руслан чапты буну. Экөө эле чапты. Башында 60 балбан чапты. Башында жаңы үйрөтүлүп атканда. Жаңы үйрөтүлүп атканда Руслан чапкан. Кыштысында. Анан кийин багуудан чыгарып, бир эки неме кылганда 60 чапты. Анда бир тайга салды. Бул канча жашында улака уже чабыла баштады? Буну айтсаң, баары таң калат да, кунанынан баштап эле чабылды да башта. Азыр Качырып. кунаны да чабылып баштаган экен. Мына азыр Качырып, эми келеге салган эмеспиз, качырып, улак качырып үйрөтүп, жүрүштү, ходторду үйрөтүп кичине. Анан пыштысында Руслан бир тайга таштаган. Бир койго Шамыр аканын баласы таштаган. Ленин жолдо Шамыр ака барго? Ооба. Ошонун палбан баласы бар, улакчы. Ошол бир койго таштаган. Сайда улак болуп. Азыр жашы кандай болуп калды бунун? Эки асый болду жазда. Эки асый да. Ошондо 5 жаш болуп калабы? Ооба, 5ке толуп калат. А так мына жаңы асыйында результатка жетти да уже, а? Жакшы, жакшы. Жаңы асыйда. Өзүңөр деле көрүп атсыңар, ала бука. Ала букадан чоң улактардан калган жокпуз. Ооба. Бүт улактарда бардык. Ооба. Бул кулунда алып келип, ушул жерге байланган боюнча мына азыр арадан уже 5 жыл өтүп калыптыр да. Жакшы. Азыр бунун атасы Сүлүк Кара. Байсалда, Малисуда, Байсал палбанда. Байсал болот азыр. Канча миңге сатылды эле атасы? Баасын ушу немете албай калдым мен делечи. Так, маалыматым жок да. Байсалдын акасы алган, а? Акасы алган, а? Байсал чабат. Байсал чабат. Ооба. Сүлүк Кара ошол жакта. Азыр бунун берки сатууга коюла турган нүкөлөр каякта азыр? Нүкөлөрү сарайда турат, нар жакта. Азыр барып тартабыз го. Ооба, азыр кудай кааласа, мына лидердин кабактарын көргүлөсүз. Ошо Сүлүк Каранын балдары алар дагы. Жеңиш ака да. Мындайча айтканда, аталары бир, ушу лидер менен аталары бир. Аталары бир, бунун нүкөлөрү болот да. Берери бөлөк бөлөк. Атасы бир да. А, болду, болду. Мынакей азыр апарып аны дагы көрсөтөбүз азыр. Мына ошол лидер Руслан чапкан. Мына кечээ күнү Нокен ынтымагынын улагында эки жолу, бир жолу 100 долларга, бир жолу 20 миң сомго алып чыкты окшойт, а бул, а? Ооба. Эки мара кылды. Мынакей, каналда калгыла, достор. Азыр ошо кулундарга барабыз. Кулундарды дагы бир сыйра тартып, алчулар болсо чаласыңар. Кубан аканын номерин ушу экранга калтырып коем. Жеткиз, жеткиз, бекем бол, жогору жеткизесиң, жогору 100 доллар аласың. 100 доллар аласың, 100 доллар. Нүкө, ташта, нүкө, болду. Нүкө, ташта, болду. Ай, машалла. А, сузак. Мынакей, келдик. Мен өтөйүнчү. Мына ошо лидер менен аталары бир. Үйүрү деле бир, бирок энелерин билбейбиз да. Сүлүк каранын балдары. Мындай чын чынына келгенде чоң өтө бойлору. Бул лидер келгенде кичинекей эле болчу, кийин чоңоюп кеткен. А булар чоң. Ылдый жакка дагы 100 доллар, 100 доллар экен, э. Азыр сатууга коюлуп атканы мына чоңу. Ноктосу бар. Ноктосу бары. Болду, болду. Бул экөө биринчи келгенде мына беркинси кичинекей болчу, э? Маркынысы чоң эле. Бул болсо, бул той берейин, улак берейин, бир дуа алып. Мына бүгүнкү ошо азаматсың, ынтымак улактын эмесинде Нүкө, тур, тур. Бир бала тилегендер болсо, уул тилегендер болсо, Аллахым уулдарды берсин. Кыз тилегендер болсо, Аллахым кыздарды берсин. Баардык уул кыздарды өмүрү менен, менен көп көп. Ушу номерге чаласыңар. Лидердин эле немеси. Жаштарыбызды улак уюштургандарга насип кылган болсун Аллах. Мунусу сатылбайт. Буну өзү ошо лидерге шерик кылып атпайт экен. Эми мунусун сатам дейт. Баракелде, баракелде. Ылдыйкы барак апарасың, дагы болсо 100 долларга аласың. Кайыпов Эдиш балбандан, мынакей. Кайыпов Эдиш досумун, 100 долларга аласың. Ылдыйкы барак апарасың. Баракелде, баракелде. Нүкү палбан аман болсун, туугандар. Машалла. Мынакей, бүгүнкү аламан улактын жетинчи сорунун таштаган палбан. Ноокен району Шайдан айыл өкмөтүнө караштуу Молдо Жалил айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Нүкү палбан. Ай, машалла, Нүкү палбандын астындагы ат биздин Рахманжандан Кубаныч акабыздын по кличке Лидер деген аты менен Нүкү палбан мынакей 100 долларга таштады. Кызыл Жылдыздан Назаралиев Эмил деген мырзанын 100 доллары биздин Нүкү палбанга насип этти. Мынакей, Нүкү палбан, сен бөлөксүң дейм го, укам, э. Постоянно айтам го, укам, сен бөлөксүң даги. Бир жакшы дубаңы берип кет, укам. Жыгытып албайм мүмкүн. Ассалому алейкум, акалар, достор, ушу кызмат кылгандар, ака, силерге дагы рахмат. Ушу эмне тилек кылган болсоңор, тилектериңер кабыл болсун. Ушу кылган эксандары ким кайсы акалар берген болсо, салым кошкон болсо, ушулардын дубалары кабыл болсун палбандардын. Оомин, Аллах. Баракелде, мына Нүкү палбан биздин Шайдан айыл өкмөтүнүн намысын коргоп, Өзбекстанга, мынакей, биздин бүтүн Орто Азияга белгилүү болуп калды Нүкү палбан. Азаматсың, баракелде, бар бол. Алла Таалам мартабаңы улук, ыкбалыңы бийик кылсын, мындан да жакшы ийгиликтерди багындырып жүрө бер, укам. Таза көтөрөсүң, ылдыйкы маарага апарып.